Сынак. Эмре Алтуу, Рожда Демирер, Ахмет Курал, Керем Купажы, Тайфун Эрарслан, Замире Зейнеп Касап уулу, Бурак Сатыбол, Деңиз Барут, Мирал Асилтүрк, Эфе Караман, конок актер Ешим Жерен Базо уулу жана башкалар. Продюсери Чаары Бингүллер, режиссеру Жем Табак. Кудайым ай, эмне болуп жатат? Мен сүйсөм, жашоомдун акырына чейин сүйөм. Белгиндин жолдошумун. Аркасынан чуркабаш керек болчу. Бул кагазда жазылган мурдагы аялым Белгин эми душман. Аны менен бүтүрөм. Эми кезек сенде. Мындан ары корк менден. Бүгүн мектеп үчүн абдан маанилүү күн. Иштин канчалык маанилүү экенин билип тургандырсың, Галип мырза. Ха. Айткандарымдын баарын аткарылдыбы? Сиз айтканды мен кантип аткарбай коеюн, мүдүрүм? Чогулуш залын тазаладыңбы? Тазаланбай койчу эле, мүдүрүм. Коридордун баары шыпырылдыбы, жуулдубу? Шыпырылып жуулбай койчу эле, мүдүрүм. Тиги эшик, айнектер, полдор жуулдубу? Жуулбай койчу эле, мүдүрүм. Жетет, болду, Галип, жетет. Ал дагы шалбыраган кебетеңди кантип оңдойм сен? Оңдой аласызбы, мүдүрүм? Галип, суроого суроо менен жооп бербе. Кечиресиз, мүдүрүм. Кечке алдагынтип мүдүрүм дегениңди токтотчу. Айтканыңыз болот, урматтуум. Бул жерде мүдүрүң менмин, Галип. Ал дагы чүкөдөй болгон акылың менен ар бир сүйлөмдүн аягына мүдүрүм деп шылдыңдап жатасыңбы? Кудай сактасын, урматтуум, кайсы арыма шылдыңдайм? Макул, болду, жүр. Кудай сакта. Кудайым ай, кайдан бул ишке кирише койдум эле? Эх, Белгин эжей, өзүңүздү дагы, мени дагы өлтүрдүңүз. Бул эмне? Кайдан чыга калды бул так? Айна менен жууса чыгат болду бекен? Кудай, ай, келесо. Эми кезек сенде. Мени күт, менден корк. Мен эмне, түш көрүп жатамбы? Эски окуучубуз, жардам сүйгөн ишкер Осмон Нури мырза белек бериш үчүн келген жок, Галип. Сурасам уят го, бирок бул киши башка эмнеге келмек эле? Уят эмес, сурай бер. Чын эле кызыгып жатам, жөн эле сурадым. Галип. А? Эгер Осмон Нури мырза мектепте сый менен кетсе, анда анын көңүлүнөн чыккан жардам менен мектептин баардык кемчиликтерин бүтөсөк болот. Бул иштин кандай маанилүү экенин түшүндүңбү, Галип? Ооба. Мына ошон үчүн ишибизди канчалык деңгээлде жакшы аткарып жатканыбызды көрсүн. Мектептин таптаза экенин көрсүн. Түшүндүңбү? Галип. Жакшы элесиңби? Тактайдын баарын жалтыратып жууп салып, эми тайгаланып кулап жатам. Кашайып калсам керек. Азаматсың, Галип. Кыскасы, жакшы болуптур. Эң жакшы? Аябай жакшы. Бул жерге Осмон Нури мырза жыгылса, эмне болот эле? Дагы жакшы. Галип, колуңар жыгылды. Аябай жакшы болду. Мага жакшы болду. Чала болду. Мага сабак болду. Аз калганда ооруканага бармай экенсиң. Эми барып курумга кабар бер, тез. Айтканыңыз болот. Галип, эмне кылып жатасың? Кайдан билейин, сиз мынтип катуу-катуу айтсаңыз, аскердеги күндөрүм эске түштү, Кудай. Мүдүр мырза. Макул, ажыгыстанганыңды токтот эми. Осмон Нури мырзаны эшиктен тосуп алып, бул жака узатып келесиң. Түшүндүңбү? Макул, айтканыңыз эки болбойт. Анан тиги жеңүүчү балдарга айт, менин жаныма келишсин. Айтам, баарын айтам, баарын аткарам, баарын жасайм. Эми ушу да болмок беле, бул адилетсиздик. Мындай жашоону мен көтөрө албайм. Өлөйүнбү же? Акыркы жеткинчектер негизинен жергиликтүү айырмачылыктар менен биргеликте ыр саптарга болгон көз карашы менен 20-кылымда Европада баш көтөргөн адабий топтон таасирленген. Мына, балдар, 20 балдык суроо мына ушул жерден чыгат. Жанар укпай калды. Ага айтып коесуңар да, э? Албетте, эже, мен ага дептеримди берем. Макул, сабактын бүтөрүнө 5 мүнөт калды. Азыр силерге кулактандырып айтайын. Жыл башында мектептен кетердин алдында театрга оюн коебуз деп айткам, эстедиңерби? Ооба, эже, биз да ошону күтүп атабыз. Өзүбүз үчүн жакшы бир эстелик болот. Макул. Спектакльдин аты «Жашыл сарайдын махабаттары». Бүгүн сабактан кийин биринчи даярдыктарды баштайбыз. А, эже, бул оюн эмне жөнүндө болот? Бул доор жомогу. Орто доордогулардын издерин чагылдырган комедия. Осман доорунда болгон. Ошон үчүн тарыхтан берген эжеңер Сунайым бизден жардамын аябай. Болушунча жардам берет. Сунай эжеби? Жаңы мугалимибизби? Ооба, жаңы тарых мугалимиңер. Бизге ал аябай жакты. Болуптур, балдар. Тексттерди окуп чыккыла. Окугандан кийин ким кайсы ролду алгысы келгенин сүйлөшөбүз, макулбу? Эжей. Ии, Дуру, кой антпи эми, бул иш сенин айыңдан болгон жок да, болду эми. Билбейм, Айшыгүл. Жанар эми мени менен сүйлөшпөйт окшойт. Жанымды коерго да жер таппай атам. Антип айтпа дейм. Сүйүү баарын жеңет. Бул да өтөт. Балам, жинди кочкорго окшоп жүргүлө, эй. Эй, кыз, акырын эже, этият болуңуз. Ой, сиз кайдан чыктыңыз? Ой, өт, өт. Акырын, акырын, ай, токтоп койчу атам, ай. Чык башыма. Башыма чыкма. Балам, силер да этият болгула. Кайдан чыктыңар, эй, эй, тебелесең болду. Эй, балам, акырын, акырын бол деп атам, отом. Чуркаба, чуркаба, чуркаба. Ой, чуркаба, акырын, акырын, акырын балдар, ай. Башыңар жарасыңар, эй. Балам, мен болсом, эмне кылат элем, я, мен болсом. Ай, ай, ал дагы мына башын жарды. Акырын тургуз, тургуз кой, тигини. Тургузуп алып кеткиле ары. Ой, мен айтып жатам силерге, мен. Ой, мен болбосом эмне кылмасыңар, я? Мен болбосо мен эмне кылмаксыңар, иним? Мен бул мектептин акылымын, акылы. Кудайым, ай, кудайым. Акырын, кызым, акырын, акырын. Балаң, ай, башың жарып ал. Эй, досум Марио, тиги Жанжанга дагы чалып көрөлүбү? Эй, чалдык го, дагы канча жолу чалабыз? Досум, ал ансыз деле барып калды болуш керек. Досум, азыр үйүндө кара күн болуп жатса керек. Көпчүлүктөн көп ойлонбой эле койгула. Өлгөн тайекеси беле? Ошондой деди. Бирок тайекем бар деп айткан эмес. Ортодон бир тайкеси чыкты эле. Анысы да раматылык өлүп калды. Чоң тайкеси экен ал, апасынын тайкеси. Мага Дуру менен урушкандан кийин андан алыс болуу үчүн качып кеткендей эле сезилди. Келесі олар, болду эми, токтоткула. Кудай сакта, өзү келсин, анан айтаар түшүндүрүп. Келишти. Эмне болду? Жан-жан кеткенден кийин эшектен жыгылгандай болуп, я. Орду жок дөрүбөчү, сен менен урушкандай ал жок азыр. Кел уруш. Бол, кел. Кел дейм, кел. Токто. Булардын азыр башы жок. Эмне дегенин да билишпейт. Канаттары сынык булардын. Мен сага барайын. Азыр бул жакты таттайын, анан кимдин канаты сынык экенин көрсөтөм сага. Кел, сөзүңө жооп бере аласыңбы? Кел, кел, кел. Эмнеге кыйын болосуң? Кел, кел, сен келчи. Токтогула, жигиттер. Ой, силер такыр бош койбош керек. Өздөрү тирешип атат, Галип. Биз эмес, өзүң тирешип жатасың го, чоң мурун. Батам, бүгүн такыр урушкум келген жок. Бүгүн маанилүү күн. Осман Нури мырзага сарсанаа болгон күнбү? Ооба, так ошондой. Мүдүр мырза чемпиондорду чакырып жатат. Чемпиондорду? Тиги таймаш болбоду эле. Ошону жеңгендерди чакырып жатат. Стипендия алгандарды. О, Кудай! Досум, бизди чакырып атат. Биринчи стипендияны берет окшойт. Жиндей. Ал стипендия университетке өткөндөн кийин берилет. Туура. Баскылан да баралы, мүдүрдү күттүрбөйлү. Болгула. Токто, анда азыр Айшегүлгө дагы айтайын. Акырын, акырын. Ашып кетсе бир стипендия алат экенбиз, кечке ора кылды го. Андай эмес. Азыр айтып калбасам мүдүрдүн кусуру уруп кетет. Тоо дегендин ордуна сүйлөнөсүң да. Бир бале башталып элек да. Бул эмне? Шайтанга окшоп мени аңдып жүрөт. Эч качан. Аны жасаба эч качан. Полиция мага ишенбей койсочу. Полиция мага ишенбей койсочу. Анда мен эмне кылам? Кыйратып койгонсуң күтүп турганын карасаң. Андан көрө мен акырын кете берейин. Кудайым ай. Кудайым ай, байкуш башым азаптан кутулбай койду го. Билсеңер, бул силерге стипендия бере турган улуу урматтуу Осман Нури мырза. Бүгүн мектепке зыярат кылат. Аябай жакшы билебиз, агай. Сөзүм бүтө элек али. Бирок таймашты жеңип чыкканыңар стипендия алат дегендикке жатпайт, албетте. Эмнеге антип атасыз, агай? Себеби ал стипендияны алыш үчүн мектепти бүтүрүшүңөр керек. Анан университетке өтүшүңөр керек. Ооба, агай. Аны да кылабыз, агай. Кылабыз дейсиңерби? Албетте. Кыялданган жакшы нерсе. Бирок менимче чындыкка тике кароо керек. Өзгөчө силердин дайыма топтошуп беш өңөрдүн жүргөнүңөр дагы. Балдар, бааңар эч жакшы эмес. Албетте, жалкоолуктан, бейбаштыктын айынан ашынып кеткениңерден сабак окуганга убактыңар жок. Бирок Бахадырды силерден айрыкча көрөм. Анын баалары абдан жакшы. Анын баалары менен силердин бааңардын ортосунда айырма өтө чоң. Менимче, Бахадыр мектепти татыктуу аяктайт. Сабактарынан да, башка жагынан да баарынан алдыда. Университетке дагы кыйналбай өтөт деп ойлойм. Эмнени карап атасың? Үлпөт көйнөктөрдү. Акырындап даярдыктарды баштай берсек жакшы болмок. Жакшысы бар бекен? Аябай жакшы экен, бирок өтө кымбат. Берсең, мен да карайын. Атам чалып жатат. Угуп жатам, ата. Жакшыбыз, рахмат. Сиз кандайсыз? Бейз апам кандай? Ооба, атаке, биз дагы Кенан экөөбүз ошол теманы сүйлөшүп жатканбыз. Билем, бул чечим кичине кечирээк. Чын элеби? Албетте, ооба, мен Кенанга айтып коем. Макул, атаке, макул. Анда көрүшкөнчө. Макул анда, атаке, мейлиңиз. Эмне болду? Жаман бир нерсе айттыбы? Жок. Тескерисинче жакшы бир нерсе. Мен турмушка чыгам деп айтканда, атам менен апама сени айткам да. Абдан жакшы, анан? Алар сени менен таанышкылары келип жатат. Макул, жаным, таанышабыз. Ансыз деле акыры таанышабыз да. Атам алыс туруп болбойт деп жатат. Ал эмнеси экен? Өрттөн малды алып качкандай болуп деди. Малдыбы? Ооба. Күйөө бала биринчи келип колубуздан өпсүн деди. Макул, жаным, албетте. Кудайдын ыраазычылыгы менен келсин, биздин батабызды дагы алсын. Анан беребизби, бербейбизби көрөбүз дейт. Дагы эмне? Сен дагы тим эле ушунун баарын телефондон айттыбы? Менин атам бир аз кызыктай киши. Кыскасы, өзүңөр чечип алыпсыңар, эми биздин уруксатыбызды алгыла дейт. Чын элеби? Тамаша. Бирок кел дегени чын. Бирок үмүттүн шооласы үзүлбөйт албетте. Күтүлбөгөн сюрприздерди да күтө бериш керек. Ошондуктан силердин колуңардан келгендин дагы жакшысын кылганга аракет кылыш керек. Мейли. Эми берки маанилүү маселеге келели. Осман Нури мырзага мектепти болушунча жакшы тааныштырып, баарыбыздын милдетибиз. Эми ушундай абалыбыз менен эмнени таанытабыз? Кандай? Түшүнбөдүм. Неме, сынактары калып калыптыр. Достор, мен Осман мырза келе электе эле ал жөнүндө кичине билип алгам. Мисалы эмнени, агай? Ооба, мисалы мындан баштасак болот. Нихали айым Осман мырзанын эжеси. Мектебибиздин эң биринчи жана маанилүү жардамчыларынан. Китепканага китептерин, өлгөндөн кийин мектепке үйдөгү болгон байлыгын багыштаган. Чогулушта Нихали айым жөнүндө айтып коюу Осман мырзага жакса керек. Ошондуктан азыр кайталап көрөлүчү. Ким экен? Ким экен? Нихали айым Осман мырзанын эжеси. Макул. Макул, абдан жакшы. Макул. Эми мектебибиздин курулушу, тарыхын билсеңер керек. Албетте, 15-сентябрь 1978. 15-сентябрь 1978. Кыйкырбагыла, балдар, болду, акырын. Силерге эмне керек? Мага бир жемиш суусу, бир быштак токочун берчи. Жээнимди карачы, 2 мүнөттө ишти бүтүрүп салды. Карате кит десе. Газды жакшы берет экенсиз. Жеңем менен Пакизе эжем каякта жүрөт? Азыр келишет. Тамак жебесең чарчайсың албетте. Эй. Мына, келишти. Ай, Пайкизе, ит эле кызсын. Түртүп баратам го, эже. Калп айтпа, эртеден бери мага жүктөп койдуң го. Ой, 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 кимди көрүп жатам? Айнур айым жана жандоочусу Пакиз айымдар, кош келиңиздер. Кандайсыз, Рыфат байке? Көргөнүңүздөй эле колубуз куру эмес. Байкадым, байкадым. Дүкөндү бүт алып салгансыңар го. Эмне алдыңар мынча? Булардын баары муктаждык, Рыфат, муктаждык. Карасам, кафеге баары керек. Оливкасы, быштагы, чучугу деп отуруп толуп калдым. Кармалым, мунуң эмне мындай гүлдүү болуп, бөбөктөрдүн арабасына окшоп? Ансыз деле бөбөк арабасы бул, Рыфат, мен алдым. Аябай акылдуу аялсың, козум. Соода сатыкка чыкканга ушуну алдыңбы? Рыфат, бул кадимки эле бөбөк арабасы, балабыз үчүн алдым. Эй, кайсы балабыз? Биздин балабыз жок да. Же сен бала да багып алдыңбы? Рыфат, болочок балабыз үчүн, али төрөлө элек балабыз үчүн. Карасам, ушулар түшүрүлгөн баада сатып жатыптыр, алдым. Эмне кылдың? Баардык бөбөктөрдүн кийимдерине 70%га жакын арзандатуу бар болчу. Акылымды колдонуп, сарамжалдык кылдым да. Кандай дейсиң? Кудай сактай көр. Бул кебетени кара, туура эле жаңы туулган баладай. Өзүмдү башынан оңдоп чыккандай. Кудай! Оорулу келди. Азыр туура өлдүм, өлдүм. Мен азыр кармалдым. Инишек, бери карасаң, мындай далтайган курсактуу делдейген кайрымы жок бирөө өттүбү? Көргөн жоксуңбу? Эй, инишек, сага айтып жатам, уккан жоксуңбу? Ооба, өттү, өттү. Ошондой делдеген кайрымы жок бирөө. Кайсы тарапка кетти, көрдүңбү? Бул тарапты көздөй. Бул тарапка? Ооба, ооба. Мен ошол жактан келатам, эч кимди көрбөдүм. Түрү жаман кайрымсыз бирөөнү издебей элесиңби? Издеп жатам, таап калсам сонун болот эле. Бул тарапты көздөй кетти. Бул тарапка. Мейли, макул анда. Рахмат. Эч нерсе эмес. Бул тапочкени карачы. Эмне болгон тапочка? Ооба. Жынысын билбеген үчүн кызылын да, көгүшүн да алдым. И, суудан арзан, Рыфат байке, суудан арзан. И, экөөсү 29,90, ишенесиңби? 30 эмес. Карачы, бул болсо шым. И, бул шым туура 90 лира болчу. Бирок менин Айнур эжем муну туура 44 лирага алды. Айнур эже туура эле экономиканы жакшы билет. Айнур эже, Айнур эже. А? Тармалым, сен менин отума инжир дарагын тиккенин жатасыңбы? Буларың эмне? Бул эмне? Сен менин кадырымды бөбөк төрөлгөндө түшүнөсүң. Эмне? Бөбөк дедиңизби, жеңе? Иним болобу менин? Чын эле айттыңызбы? Ооба. Ай, Рыфат, көрүп жатасыңбы, бала кандай сүйүнүп жатат. Жыргалайсың, жыргалай. Эми үйдө менден кичинекей бирөө болот. Мен дагы суу алып кел деп айтам ага. Карасаң эле муну. Галип. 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 Айтыңыз, мүдүрүм. Эч ким жокпу? Жок, мүдүрүм. Чымындын үнү угулбайт. Туура. Чымындын үнү жок. Бирок бир тараптан болсо да жыргап атасың, э? Эми мүдүрүм, эртеден бери эки жак тазалап жатып, адам деген чарчайт, албетте. Макул, Галип, болду. Мен ук. Сага акыркы жолу эскертүү. Осмон мырза келгенде дагы ушинтип уктасаң, анда бул мектепте күнүң бүттү дей бер. Макул, мүдүрүм. Ал дагы айтканымды токтот. Албетте, мүдүрүм. Эми мени жакшылап ук. Бул Осмон Нури мырза мындай, бир аз толук, мурутчан, көз айнекте канат. Анан баласы ак киши экен. Мен дагы көрө элекмин өзүм. Элдин алдына чыга бергенден анча жактыра бербейт дейт. Өтө эле жөнөкөй киши. Ошондуктан мындай катардагы кишиге окшоп деле келиши мүмкүн. Сен өтө кылдат бол. Айтканыңыз болот, албетте, мүдүрүм. Келери менен эле жыйын залына алып кел. Баарыбыз ошол жакта күтүп турабыз. Түшүнүктүү, мүдүрүм. Анан жыйын башталганда сен эшиктин оозунда тур. Ата энелерден келип калып, ичине кирип кетпесин, түшүндүңбү? Макул, ичке эч кимди киргизбейм, түшүнүктүү. Көрүшөбүз. Көрүшөбүз, көрүшөбүз. Анан качан төрөлөт? Кызбы, эркекпи, белгилүү болдубу? Юсуф, бөбөк али жок, бөбөктү унут, бөбөк жок, бөбөк дегениң апельсиндин витамини. Ии, мен өзүмө дос издеп жаткам да. Кудай сакта. Дос тапкың келсе, Элиф эже менен атаңа айт да, сага дос алып келсин, бирден. Пакизе, Пакизе, бул жака. Пакизе, кел. Юсуфту алып ашканага алып кет. Пирожки жасап жатканда кагазда ичке быштак кантип кесилет экен үйрөт. Бол. Түшүндүм. Жүрү, Юсуф. Бол, бол. Бол, бол. Бол. Кайсалабай. Укмуш. Азамат, азаматсың, кармалым. Баланын оюна бөбөк дегенди куюп койдуң. Азаматсың. Эмнеси бар экен анын? Кызык болуп кетти да. Ал дагы ойноткусу келет. Ойлотпосун ой, кереги жок. Бир аз инсаптуу болсоң, тармалым. Жездем үйлөнүп жатат. Баш паник дегенге үйүбүз да жок. Дүкөндүн акчасы төлөнө элек. Мындай акыбалда кайдагы бала, тармалым? Болду. 40 жылдан бери бир нерсе айтсам, бөбөктүү болгум келет дедим. Жашым өтүп баратат дейм. Түшүнбөйсүң, өлүп кетсин. Буз муну. Таарын экинчи сүйлөшпө. Макул, буз, буз, буз. Ай Кудай, ай. Үнүн чыгарба. Башым ооруп жатат. 40 жылда бир нерсе сурандым. Мен көргөзөм сага. Кимге чалып жатасың? Эч кимге. Жанерби, мектепке келген жокпу? Билбейм. Эми буга да мен күнөөлүүмүнбү, Дуру? Жанердин мектепке келбей калды деп дагы мени күнөөлөгөнү жатасыңбы? Жок, апа. Мунун себеби сиз эмессиз. Бирок Жанердин мени менен сүйлөшпөй калганынын себеби сизсиз. Тайкесинин жаназасына кеткенин айтыптыр. Анын жалгыз себеби менден качты. Сейфи, Сейфи, мен толкунданып атам. Эй, досум, бул эмне? Кинозал бул жак, жүгөрү алып келип жегидей, шырт-шырт дедирип. Эмне кылайын, досум? Мен бир нерсе көрүп жатканда эч нерсе жебей отура албайм. Алла! КамАЗ, КамАЗ дедик. Электрик жолу ачык. Досум, мен бул жака эмнеге келдим, э? Мен стипендия алган жокмун да, алгандар ойлонушсун. Досум, баарыбыз мурдагы бүтүрүүчүнү күтүп жатабыз. Ал биздин келечегибиз. Эй, жигиттер, Бахадыр менен мүдүрдүн айткан кандай дейсиңер? Эмне болду? Досум, мүдүр бизди урушуп атып, Бахадырды кандай мактады, көрдүң го? Ооба. Тынччылык бекен, иншаллах. Толкунданып жеп атам. Жей кой. Кенан? Эмне болду сага? Тыт жеген булбулга окшоп. Жок. Жакшы эле, баары жайында эле. Колун сура дегенде ойлонуп атасыңбы? Эми бир аз. Кабатырланып атасың. Эмнеге калп айтайын, Элиф, кабатырмын. Кенан, калп эле тынчсызданып жатасың. Аябай жөнөкөй адамдар, алар сени жактырышат. Сен үчүн айтып коюш оңой. Мен алардын кызын колунан алган душманы болом, билип кой. Апыртып жатасың. Менин апам аябай сонун адам. Атама келгенде эле бир аз. Бир аз. Бир аз кыйын. Кыйын. Метин. Эмне болду? Мага айта турган сөзүң жокпу? Барбы? Болушу мүмкүн. Болбошу да. Мүдүр бей келди, мен карап келейин. Ай, кач, Метин, кач. Дагы канча качат экенсиң, кызык. Мүдүр бей, ачылуу көрүнүп атасыз. Кантип көрүнбөйм, Метин мырза? Же болбой эле коеюнбу? Тиги Осмон Нури мырзаны жакшылап тосуп алсак. Метин мырза, мектепте көптөгөн кемчиликтер бар. Бир жактан грант келсе баарын оңдоп коет элек. Буюрса баары жайында болот. Колубуздан келгенин кылабыз, агай, кабатыр болбоңуз. Метин мырза, Осмон агайды көрө албай жатам. Кайда болду экен? Ага бир жолу чалдым, Мүдүр бей. Бир нерсе деп коюп түшүнбөй калдым. Билесиз да Осмон агайды. Чоң рахмат. Урматтым, кош келипсиз. Саламатсызбы? Сиз Осмон мырзасызбы? Алла, Алла, кайдан таанып койдуң? Кантпеңиз, агай. Сиздей жайдары тоодой, таш сыяктуу кишини кантип тааныбайын? Дагы бир жолу кош келипсиз. Сиз биздин коногубузсуз, көзүбүздүн нурусуз. Сен мени башка бирөө менен алмаштырып жатасың. Жок, агай, мындай болушу мүмкүн эмес. Тиги келесе мектепке дагы кетти. Мени күтүп жатат эшикте. Кудайым ай, шекшип калгандай. Аркаман келет эми. Же сиз тиги биз күткөн урматтуу улуу инсан, мектебибиздин бүтүрүүчүсү Осмон Нури мырза эмессизби? Эмне? А? Ооба, туура таптың, туура билдиң, албетте. Андай болсо кош келипсиз. Ичкери кирели, баары сизди күтүп жатат. Ичкериде ушундай бир толкун, тим эле Анкарадан байкебиз келгендей сүйүнүп жатабыз. Чын. Макул, ботом, бас, бас, бол, бол, тез. Негизи биз бул жака кызыл килем төшөйт болчубуз. Эки жактан таттуулар, салюттар менен кооз эле, бирок чечише алган жокпуз. Убакыт болгондо бирок бир аз акырын. Жакшы. Кош келипсиздер. Сиздерди мектебибизде коноктогон биз үчүн сыймык. Кош келипсиздер. Келиңиз. Өтүңүз. Өтүңүз. Кудай сакта. Эмне болду? Мен бул кишини бир жерден көргөндөймүн, бирок. Сен айткандан кийин мага да тааныш көрүнүп атат. Осмон агай. Мен Осмон агайдын иниси болом десе ишенмекмин. Ай, жок, алтыным. Эми анча мынча окшош экен, бирок мен ишенбейм. Өтүнөм, келиңиз бул жака. Yüksel эже, чын эле биз күткөн бизнесмен кишиби бул? Мен да түшүнбөдүм, бир кызыктай болуп атат го. Кана, Осмон мырза. Келиңиз, өтүңүз. Биз Өндөр Талга мектебиндегилер кулак сизде десек туура болчудай. Айтыңыз. Ортодо түшүнбөстүктөр болду окшойт. Мен эме кылайын, бир нерсе айтайын. Албетте, айтыңыз, азыр айтыңыз, кулак сизде. Осмон мырза, Осмон мырза, жакшы элесизби? Жакшы элем. Мен Осмон, мен тиги Осмон Нури болгонума караганда, эми булары башка, булары гүл. Бул биринчи микрофон, андан бери немелерди тиги. Сиз түз эле сыйлык берүү кезегине өтүүнү каалап жатасызбы? Албетте, жарайт, албетте, ооба, жарайт. Уруксатыңыз менен мен сыйлыкка татыктуу болгон окуучуларыбызды сахнага чакырам. Анда эмесе мындай баштайлы. Куттуу болсун силерге. Ал, ала кой, Кудай акыл берсин. Ал, балам, акыл берсин. Бул сизге, бул сизге. Саламатсызбы? Мен бир иш менен келдим эле. Бир иш менен болсо, тиги үстүңкү жолдон ылдыйды көздөй барыңыз. Кечиресиз, түшүнбөдүм. Бул жерде түшүнбөй турган эч нерсе жок. Мектепте аябай маанилүү бирөө бар. Эч кимди ичке киргизе албайм. Ким экен ал? Маанилүү бирөө. Осман Нури деген бирөө, акчалардын атасы. Анда өзүм тааныштырып коеюн. Осман Нури менмин. Акчалардын атасы. Кайраттын. Мен болсо Бонд. Бонд? Джеймс Бонд 007. Билбесең, үйрөн ал. Кудай сакта. Айтканыңыздан эч нерсе түшүнгөн жокмун. Бул биздин балдардын иши го. Келесі олар десе. Булар мени тамаша кылабыз дешет го. Бары Осман Нури деп алда дешкен го. Мени шылдыңдашып. Мени эч ким жиберген жок. Же Сейфи деген келесі олар. Бахадырбы? Батам, ушул балдарда деги жалкоолук деген нерсе жок. Сабакка келгенде жалкоо, оюнга келгенде секиришет. Тим эле. Балдар бир аз жалкоо окшойт. Сен дагы аларга кошулганына караганда соо эмессиң. Макул, мейли, мектептин алдында турба. Бар, кетти, кетти. Болбосо дагы мени урушат, ай. Бол, тезирээк потом. Менин башымды балеге кабылтпай. Бол, бол, бол. Агай, кааласаңыз, сиз дагы окуучуларыбыздын билимин текшерип көрүңүз. Эгер кааласаңыз, окуучуларыбыздан суроо сурасаңыз болот. Себеби алар мектебибиздин куралышы, тарыхы, керек болсо кайрымдуулукту кимдер кылып жатканын беш колундай билишет. Суроо дейсизби? Ооба, суроо. Азыр менин башыма суроо да келбей жатат. Анда булардан билген бир суроосун сурайлы. Мектебибиздин китепканасын ким курган? Керемет. Балдар, кана, китепкананы курган ким эле? Осмон мырза сурап жатат. Кана? Досум, эптеп бир нерсе айтып кутулалы. Ашканада колдонулган нерсеге окшош болчу. Китепкананы ким курган эле? Азыр мен оюмдагы нерсени айтам. Апыртып. Жооп берип атам. Жооп жезде. Бул эми жаштар, Осмон Нури мырза, толкунданып кетишти. Сиз кааласаңыз, башка суроо сураңыз. Белгин эже. Ооба, менмин, биология мугалими Белгин Дадыберен менмин. Кудай жалгап, кечикпептирмин. Бул кандай болду? Кат бар эле, ичинде таш бар эле, кан аралаш кат. Кудай, Алла, түшүмбү же өңүмбү, Алла! Нури мырза! Эмне болуп кетти? Нури мырза! Нури мырза! Карасаңбы, көкүрөгүн ача, көкүрөгүн. Осмон мырза. Ач, ач, ач. Сенин бул жакта эмне ишиң бар? Мен сени издеп жатам, сүйлөшүш керек. Эмнеге мени издеп жатасың? Сүйлөшүш керек эмес. Тур ары, жогол, жетет, болду. Ансыз да болушунча. Тажадым сенден. Кудай ургун десе, келе жинди. Ай, досум, ай, сен кимсиң, эй? Ичке кире албайсың деп атам. Мектепте жыйын бар, эч кимди киргизбей деп айтышты мага. Жыйын болуп жатат, жыйын кандай? Мен сага түшүндүрө албай жатат окшойм. Мен бул жака ошол жыйын үчүн келдим. Жыйынга катышпасам кетпейм. Ой, Алла, Алла. Ушул жака чейин Макул, келдим да, мен кетип жатам. Сенден кутула албайт экенмин Макул, да, эми кетип жатам ой. Осмонго болсо калп айтып турсуң. Осмон, Осмон деп уят кылдың го мени. Эмнеге уят болуп жатасың? Макул, мен кетип жатам. Жогол деп атам. Ой, каяка бартасың, ай? Ой, каяка бартасың деп атам. Кандай түшүнбөйсүң, Кудай, башыма дагы бале үйүлгөн турат мага. Апырт, апырт. Тигишин да эсине отуруп салдың, кыйраттырсың. Ушунун баары силердин айыңардан. Агай, биз эмне кылып турбуз? Билип турам, каяш айтпа мага. Мен баарын билип турам. Эч нерсе билбеген дагы, эч нерсеге жарабаган да силер. Агай, сабыр кылыңыз. Балдарга асылбай туруңуз. Кантип асылбай коем, Кенан мырза? Эй, бир сөз, Нихали дей алышпады. Кантип асылбай коем анан? Нихали экен, жезбе эмес экен. Мынасы. Балдар, мындай тургула. Агай бир аз эс алсын. Кана, балдар, мындай бошоткула, бир аз эс алсын агай. Ортосун ачкыла. Доктур келсе болмок. Эмне болуп жатат? Эмне болуп жатат дегениңиз кандай? Бул жакта силерге эмне болду деп сурайын. Сиз кимсиз? Мен Осмон Нур Бекдемир. Бул мектептин бүтүрүүчүсүмүн. Кандайча Осмон Нури Бектемирсиз? Бул эмне дегениңиз? Сиз Осмон Нури Бектемир болсоңуз, ким анда бул? Мүдүр бей. Осмон агай. Ишениңиз, жерге кирип кетейин деп турам. Азыр сизден кантип кечирим сурарды да билбей турам. Мындай болот деп эч ойлогон эмес элем. Баары бир убакта болуп кетти. Таң калган жокмун десем калп болуп калат. Байкасаңыз керек, мектепте бир аз көпчүлүк бар. Ашыгы менен. Негизи анчалык көп нерсе өзгөрбөптүр. Биздин убакта мындай тамашалар дайым болуп турат эле. Болбосоң окуучулук күндөрдүн кызыгы болбой калбайбы, э? Негизи мындай жыйынды кылып деле кереги жок эле, Салих мырза. Эми мен расмий нерселерди көп жактыра бербейм. Анан жарнама кылып жатат деп айтышат. Туурабы? Ошондой да болмок беле, Осмон мырза? Бул сиздин кылганыңыз жардамыңыз аз эмес да. Ишиңиз, мектеп ушул сиздей кайрымдуу бизнесмен чыгарган үчүн дагы бир жолу сыймыктанып жатат. Барыңарды дагы бир жолу куттуктайм, балдар. Бир нерсеге муктаждык болсо, дайым мага чалгыла. Биз сизге бир жолу чоң рахмат айтабыз. Осмон Нури мырза, негизи мен сиз менен өзгөчө тааныштырайын деген бир окуучум бар. Айтылгандай, мектебибиздин эң акылдуу, жакшы окуган баласы. Бахадыр Елмаз. Өзү Кандай тема болбосун, дайыма иштеген, дайыма ишеним менен жүргөн. Чын элеби? Кубанычтамын. Осмон агай, Осмон акыры өзүнө келди окшойт. Метин агай. Белгин эже, сизге аябай сарсанаа болдум. Отчеттон кийин сиз менен байланыша албай, бизге эмнеге чалып койбодуңуз? Эже, башыңызга ушундай нерсе келип жатса, эмнеге бизге айткан жоксуз? Эжей, мындай нерсени кантип айтайын? Уялдым, тиги күйөөм аркаман издеген такыр койгон жок. Байкасам, мени тынч кое турган түрү жок. Анан апамдын жанына кетип калгам. Бирок кайра келсем, дагы эле издеп жүрүптүр. Иншалла, бул окуялардан кийин эми тынч коеттур. Байкуш Осмон агайдын кейпин карагылачы. Аны кандай абалга түшүрдү? Бул эмнең, Осмон? Кичине болгондо 40 жылдык досума ишенейин деп калгам. Колуңуз оор экен, Метин агай. Осмон мырза, сизди дагы бир жолу мектебибизде коноктойбуз деп ишенебиз. Кубаныч менен келем, Салих мырза. Айрыкча мектеп үчүн. Башка нерсеге муктаждык болсо, жардам бергенге даяр. Чоң рахмат. Жакшы барыңыз. Сейфинин ээси ооду. Бүгүн суроонун баарын сен эмес, Сейфи тапкан. Сүйлө, Айшегүлүм, сүйлө, сүйлө. Буларды кара сен. Мүдүрдүн жумуртка сюрпризинен Бахадыр чыкты. Мектебибиздин эң жакшы жана акылдуу баласы. Өзү бардык сабакты аягына чейин уктасын. Анан мынтип эң сонун такты ээлеп калсын. Анда дагы айтса болмок. Эч кандай себеби жок туруп, мүдүр мырза муну эмнеге өптү? Болду кулач эми. Мен кайдан билейин? Токто, токто. Деги эле бир себеби болсо керек мунун. Негизи бар дечи. Силерден эч нерсе чыкпай турганын баары билип калды. Жаныңарда чымын турса да падыша боло калат. Ашык чубара кылып кереги жок. Бар, бар. Бар, бар. Бул иштин алдында деги эле бир нерсе бар. Бирок жакында чыгат. Сен токтоп тур. Келесо, токто азыр. Жиним келип турат. Сейфинин жини келе баштады. Кана балдар, силерге мурда айтканымдай эле, тарых мугалими Суна эже силерге жардам берет. Чын эле өтө туура, анан керектүү чечим, Элиф эже. Макул болгонуң үчүн чоң рахмат, Еткин. Уруксат берсең, улантсам болобу? Кечиресиз. Эже, мурдагыдай эле формалар болот да? Ооба, эгер тексттерди алган болсоңор, ролдорду бөлүштүрүп, кийимиңерди таратам. Анан айта кетчү нерсе, бул оюнду 4 жыл мурунда койсок сонун болмок. Эже, кандай дейсиз? Эң чоң размердеги форма бар болду экен. Болбосо Сейфи досубузга 10 метрге эстем араң жетет, эжей. Досум, силер эмне даярданып келгенсиңерби? Азыр силерди ушундай бир жабам десеңер, кийерге форма таппай каласыңар. Балдар, жетет. Бул оюнду баарыбыз чогуу ойнойбуз. Кана, азыр роль таратып баштайлы. Сунуш барбы? Avcılar yönetir. Avlarsa canları için kaçar. Жездеке, бир аз тары жылып коесузбу? Суранам. Uzun menzilli görüşleri Gebeliğin erken dönemindeki bulantı ve kusmalarda plasentadan salgılanan hormonlar hayret veren çeviklikler. Gebelik Hamileliğe bağlı mide bağırsak sistemindeki değişiklikler, tiroid bezinin Башым айланып кетти, ата, эч нерсе көрбөй атам. Мен бул жерде жайынча отуруп алып кино көрө албаймынбы? Ай, жезде, мен да алда чоң баштарды көргөндө тажап кеттим. Ансыз да күндө бирөөсүн көрөм. Эми жалгыз эле ушуну айтып шылдыңдабаның калды эле. Аны да айтып шылдыңдап алдың. Эй, силерге эмне болуп жатат деги? Дагы эмне болуп кетти? Урушуп кетишти, ата. Бөбөктүн айына кафени да жаап салышты. Ай, Юсуф, уят болот, айтпа. Ооба, Юсуф, Юсуф, уят болот. Иним болот деп сүйүнүп жаткам. Бирок тайкем анча эле инилүү болгуң келсе, Элиф эжең менен атаңа айт дейт. Эмне? Рыфат, эми ушул балага айта турган сөзбү? Юсуф, тим эле жаныңа диктофон алып алгандайсың да. Азаматсың, Юсуф, азамат. Рыфаттын бетин ачып койдуң. Кеми бар, ашыгы жок, туура айтат. Бала чындыкты айтып жатат. Бул микробко. Шылтоо табылды да сага жакшы. Жезде, эч ишенбеңиз, бул мындай эмес. Ишендирем деп ойлобой эле кой, Рыфат. Юсуфтун айткандарынын баары туура. Бирок, жезде, бул жерде мага сөз акысы берилген жок. Мен кеттим. Күлкүнү келтиресиң да, бара турган жериңе бар, айланайын. Менин оозуман сөз бир жолу чыгат. Кеттим. Сен кеткенче түн болот. Жезде, мен кеттим. Рыфат, дөөрбөй отура ортуңа, Кудай үчүн. Жок, жезде, сизди сыйлайм, жакшы көрөм. Бирок акыркы айткан сөзүңүздү Айнур айтышы керек болчу. Бол эми, чыксаң бол, эрте. Жел кирип жатат. Жезде, караңыз. Кеттим мен. Жезде чын эле кетип калды. Ай, Айнур, сен күйөөңдү билбейсиңби? 2 мүнөттөн кийин кайра келет. Мына. Эшик бир аз суук, курткамды алып алайын. Унута электе сага ийгилик каалайм. Жезде бул жолкусу да чын эле кетти окшойт. Бул деген Рыфат, эшиктен куусаң тешиктен кирип келет. Ага эмне башыңы оорутасың? Кел олтур. Анда үйдүн сулуу кызын Дуру ойнойт. Айткандай эле, үйдүн сулуу кызына ашык болгон билимдүү Кемалды Кемалдай болгон Жанерге бергиң келип турат. Таарындыңбы, Байрас? Жок. Эми баскетбол болсо мейли эле. Эч кандай план жок. Айла жок, бул жактамын. Эжей, мен эмнени ойнойт болдум экен? Эжей, үй беш ал убактарда жок беле. Мариода форма издеп оор болбойт болчу. Бул кебетеси менен чыкса эле ибиш даяр болуп калат. Эй, келесо, сен чектен чыгып атасың. Балдар. Негизи оюнда араб кызы. Анан айдоочу дагы бар. Ха, анда мен айдоочу болоюн. Достор, а мен кимди аткарам? Эжей айтат. Өзүнө таап окшоштуруш үчүн арабтын ролун эркек балдардын аткарса болот. Элиф эже, кандай дейсиз? Ооба, мүмкүн. Ал убактарда кыздар сахнага чыкпагандыгы үчүн алардын ордуна эркектер ойношкон. Ошондуктан арабыздан бир баланы тандап, аны боеп койсок болот. Аябай көңүлдүү болчудай. Еткин? Угуп жатам. Кандай дейсиң? Ушундай роль аткаргың келеби? Мен сени ушул жаатта аябай өнөрлүү деп ойлоп жатам. Жок да. Жок да. Жок да. Эми албетте, рахмат эже. Сиз ошондой туура болот десеңиз, аткарам. Анда мына сенин ролуң. Кеткен. Араб болосуң, араб. Болбой эле койсоң болмок. Араб. Досум, бул келесо тоок маселесинен кийин башын жоготуп койду. Кана балдар, акыркы даярдыктарды бүтүрүп, аткарып баштайлы. Көрөлүчү кана. Метин, бир аз катуураак айтчы, үнүңдү укпай жатам. Бош эмес окшойсуз, ананыраак чалайын анда. Жок, бир досумдун туулган күнүнө келгем, Метин. Мен да силер жакка келгем, бир тие кетейин дегем. Ай, чын элеби? Эми күтөм десең, келе алам, мен деле чыгайын деп жаткам. Азыр бир аздан кийин. Маанилүү нерсе сүйлөшөт белең? Жок, силер эч убара болбогула, кийин деле сүйлөшөбүз, жакшы кал. Азыркы замандын жаштары бир кызык. Өзүбүзгө ылайыктуу жерден жөнөкөй бирөөнү таптым. Өз орду бар. Ал болсо дагы эле кыялын көргөзүп атат. Урушпаңыз, атакеси, антпеңизчи. Азыркы убакта уулубузга татыктуу бирөөнү табыш өтө кыйын. Канайым, айым, канайым, айым. Сизди бир мырза издеп келди. Эже. Чш, балдар, алаксыбагыла. Азаматсың, кеткин. Абдан жакшы болду. Мени уят кылган жоксуң. Мен кандай аткардым, эже? Мен укмушмун, эй. Эмне болду, Белгин эже, күлүп калдыңыз? Бүгүнкү кебетеңизди эстеп кеттим, агай. Осмон агай, кечирип коюңуз мени. Эч нерсе эмес, эже. Балдардын алдында уят болдук. Негизи мен ал кишинин башын жарайын деп жаткам. Бирок урушканга каршы турган адаммын. Мен сиз үчүн күрөшөм. Алпай андайды алдайганы менен өтө коркок киши. Дагы мени мууздап салам дегеничи я. Бир алманы жакшылап кесе албайт. Сиз дагы бир башкача болдуңуз. Мектептин коридорунан колап салыпсыз. Аны алысыраак кубаладыңызбы? Осмон агай, менин мындай күчтүүлүгүмдө сиздин мээнетиңиз чоң. Мен эми мурдагы Белгин эмесмин. Аябай өзгөрдүм. Сиздин жардамыңыз менен. Жылдыз учту. Кудай. Жанерди издеп атасыңбы? Кабар барбы? Жок. Аябай жаман болуп атам. Мага ушунчалык таарынды дейсиң, айтпай туруп кетип калды. Өзүң адилетсиздик кылып атасың. Жанер аябай өзгөрдү. Келеси болуп калды. Мени шпион деп күнөөлөгөнүн билесиң. Аны саз келгенсип өрттү дагы машылтап коеюн деди. Туура айтасың. Аны мындан кийин тааныбайм. Кээде адам баласы эң жакын адамынан да ким экенин тааныбай калат. Жанерге чалганыңдай апаңа да чалып койсоң, кабатыр болбосун. Кандай абалда экенимди билет. Андай болсо жакшы. Бир аз салат, бир аз тамак адамдын ички дүйнөсүнө жакшы жардам берет. КамАЗ, көз тийбесин, арзандатылган пиццанын баарын жеп бүттүң. Мага да бир аз калтыргыла. Колдорум боек болуп жакшы жей албай жатам. Ансыз да бул боек кетпей жатат. Эй, ботом, бул актерлук жайың жакшы дечи, сахнага чыккандан коркуп атам. Ошончо адамдын алдында кызык болот го. Марио балакай, сенин коркпогон нерсең барбы? Ашып кетсе 30 секунд турасың. Бирок сен коркконуңда мынтип калтырап титирей бересиң. Марио балакай дейсиңби? Аның эмне? Чалар, аны мунуңду коюп, мага көз айнек жараштыбы? Мындай мени карасаң. Ана муну кара. Жараштыбы? Э, Марио, сен эмне сүйкөнгөнсүң мынча? Эч чыкпай жатат. Сүйүү адамдын көзүн сокур кылат десе ишенчү эмес элем. Бала Суна эжеге болгон сүйүүсүнүн айынан бетине боек да сүрүп алды. Эй, эшик, же Жанжан келдиби? Токточу, карап келейин. Марио балакай ким экен? Жакшы. Же Жанер бекен? Кандайсың, шыпыргыч? Кудайдын коногу. О, пицца дагы бар экен. Акыркы окуядан кийин апам экөөбүз бири бирибизден аябай алыстап кеттик. Бирүүдей эки башка кишидейбиз, бири бирибизди карабайбыз. Мына ошол үчүн үйгө баргым келбейт. Апаңа кандай болгон күндө да суук караба. Ал дайыма сенин апаң. Сүйлөштүкпү, урматтуу айым? Ой, рас? Эмне кылып атасың? Дуру. Кызым, кайда жүрөсүң? Сарсанаа болуп бүттүм го. Кандайсың? Келгенимди каяктан билдиңиз, апа? Же аңдып турдуңуз беле? Энелер сезет да баарын. Апалар кыздарын досторунун алдында уят кылбайт десем да болот. Жакшы барып, Ойраз, эртең көрүшкөнчө. Жакшы калгыла, көрүшкөнчө. Сиз мындай кылганына карабаңыз. Келатып сүйлөштүк. Сизди чын эле аябай жакшы көрөт. Тиги Элис жөнүндө сага бир аз туура эмес кылып койдум окшойт. Бирок эне болгондон кийин башка нерсе колуман келбейт болчу. Эчтеке эмес, маанилүүсү Дуру. Жакшы бар. Жакшы калыңыз. Кандайча, Рыфат байке? Сиз эмне, Айнур эже менен уруштуңузбу? Ооба. Эшикти тарс жаап чыгып кеттим. Аркаман ыйлап турсун. Эми силер мененмин. Жанер да жок экен. Анын төшөгү бош чыгар. Неме? Бул кийимдер эмне мындай? Колуңардагы барактар эмне? Мунун бети эмне капкара? Жоопсуз сүйүү, Рыфат байке. Жаңы келген тарыхчыга ашык болуп калды. Жигиттер, болдугулачы эми шылдыңдабай. Жигиттер, сүйүү, ашыктык, үй бүлө куруудан алыс тургула. Маанилүүсү кут, кут эң маанилүү. Дагы эмне болуп жатат? Байке, жылдын аягында бир оюн коебуз. Театрбы? Болуу жана болбо. Менин маселем ушул. Рыфат байке. Биз сизди ашкана өнөр жайында тааныдык. Кайсы убакта театрга аралашып калдыңыз? Жаштар, мен жаш кезекте укмуш актер болчумун да. Ой, каякта, байке? Шаардын театрларында. Чай ташып баштадым, башкармага чейин көтөрүлдүм, анан таштап салдым. А бул жөнүндө силерге айткан эмес белем. Өмөр, бар, сен чай алып кел. Анан ал окуяны айтып берейин. Ал келгенче мен силерге башын айта турайын. Ал убакта мен албетте кичинекей элем. Дору, турдуңбу, кызым? Турдум, апа, келсеңиз. Таарынчак бери. Кутман таң. Кутман таң. Дору, чын айтсам, таарыне берип тажап кеттим. Канча күндөн бери үйдүн ичинде кубалашмак ойноп атабыз. Жарашалыбы? Жыты келип атабы? Сен жакшы көргөн тортду жасадым. Ушундайдан пайдаланып атасыз, Эхрайым. Сиздин тортуңузду тамшанып жеримди билесиз. Макул, анда торттон мурун келип, апаңды бир кучакта. Кел. Кел. Апага таарынбайт да. Кел. Апа. Алтын кызым менин. Жүр, тамагыбызды жейли, болбосо мектепке кечигебиз. Макул. Көңүлүңүз көтөрүңкү го, агай. Кечээки жаракаттын издери жоголуп кеткен го. Күчтүү адаммын мен, Метин агай. Жашоом күрөш менен өттү. Ыплас жана жамандыктар менен күрөшүп, эми мен башка Османмын. Жакшы. Анда жашооңузду жаңы барактан баштаганга даяр турбайсызбы? Туп-туура, агай. Алыңыз. Бул эмне? Түшүнбөй калдым. Батыр үчүн жарнак. Бирок кабатыр болбоңуз. Алыңыз, жете турган белгиледим. Көңүлүмдү аябай сындырып жатасыз. Кубалаганыңыз эле калды эле. Ошол эле калган. Осмон агай, мен аябай тажадым. Уктуңузбу? Силердин ремонтуңар бүтпөйт экен. Үй достугу бүттү да. Ушуга чейин коноктодум. Күндө бир башка окуя, айнек сынды, Батырдын акчасы. Макул, агай. Мен түшүнө турганымды түшүндүм. Кабатыр болбоңуз, бир айласын табам. Апа, сиз эмне жебей атасыз? Менин табитим жок, кызым. Дуру, экөөбүз мынтип таарынышып кетебиз го. Сүйлөшпөй калган учурларда мен бул үйдө өзүмдү жалгыз сезсем, аябай жаман болом, билесиңби? Апаке, ооба, биз уруша кетебиз, таарыныша кетебиз. Бирок сүйлөшүп чече алабыз да. Туурабы? Мен дайыма сени мени таштап кетпесе экен деп корком, Дуру. Ансыз да атаң алып кетерине аз калды. Бирок кеткен жокмун да, сиз менен калдым. И апа, мага бир аз ишениңизчи. Уруша кетебиз, тартышып кетебиз, таарынышып кетебиз. Бирок буга карабастан мен дайым жаныңыздамын го. Дайыма чогуу болобуз, макулбу? Макул. Кана, күлүп коюңузчу. Макул, жакшы элемин. Торт аябай сонун болуптур. Аш болсун. Батыраак жай, мектепке кечигип калабыз. Макул, мына. Салам. Салам. Пакизе, тиги айтчы, түнкү кароолчу каякта түнөсө, ошол жакта кала берсин. Биз бул жакта өзүбүз эле жайгарып жатабыз. Пакизе, Айнур эжеңе айт. Мага эшигин ачкан эч ким жок. Санатчы Рифат. Эч качан көчөдө калбайт. Пакизе, айтып койчу тигиге, күлкүнү келтирбесин. Тигинтип мойнуна шарф ороп алып, актер болбойт. Жанагы жардам тарткандарга барып көрсүн, балким бак ачылар. Пакизе, бул жакты бошотолу. Балдар бул жакта даярданышат. Рыфат байкесинен үйрөнө турган көп нерселери бар алардын. Пакизе, айтып койчу, балдарга эскертип койсун. Өзүнө айтыңызчы. Пакизе, буга айт, Пакизе, тигиге айт, Пакизе сөз жазып жатабы? Рыфат байке. Келесиң. Гуманизм. Айтабыз. Кадимкидей эле айтабыз. Баары жакшы болот, Эльф эже. Эльф эже, эгерде азыртан баштап даярдыкты баштабасак, аягында баары бир чогуу кайгыра турган болобуз. Биле албайм. Кандай болсо да айтуу кыйын. Эльф эже. Мына, мугалим болуу үчүн ушул кыйын. Бирок мен сизге ишенем. Метин, кечээ кечинде эмне болду? Кыздар, силерде сабак жокпу? Кана болду класска, болгула. Сүйлөшө алдыңарбы? Бардым, үйүнө чалдым, жок экен. Мындай клубда окшогон жерде жүрүптүр. Эмне болду? Бир аз кызганып турат окшойсуң. Бир азбы? Кинан агай, кызганычтан өлгөнү калдым. Башыман чыкпай калды. Кудай сакта, жакшы адам сөздүн үстүнө чыгат дейт. Салам, достор. Салам, салам. Метин агай, бир аз сүйлөшсөк болобу? Жазуу сынактарым бар, аларды текшерейин. Жакшылап сүйкө, ак жери калбасын. Тазалай бериңиз, эмне болмок эле? Кудай сакта, ичине кирип кеттиң го. Кана балдар, ордуңарга отургула. Эжей, түнү бою жаттап даярданып чыктык. Суудай шытыратып жаттадык. Рыфат байкеге рахмат. Анын тажрыйбалары болбогондо анда өлдүк дебейсиңби? Балдар, бул оюнду аябай ойногуңар келип жатканын билип турам. Бирок силерге айтчу бир нерсе бар. Качан кааласаңыз баштай берсек болот, эже. Мен даярмын. Кел, кел, мындай кел. Кел, бул жак бош экен. Эмне маселе экен? Не айтчы? Метин, сен чоң эле баладайсың. Ал эмне дегениң, Юксел? Чоң десе чоң, уялчаак дагы, өзү аябай кызганчаак. Кечээ кечинде бир нерсе айтыш үчүн келгенсиң да, э? Анан кайра оозуңду ачкан жоксуң. Эч нерсе айтпай туруп сөздү буруп койдуң. Сиздин да жолугушуулар сейилиңиз бүтпөйт экен го. Деги эле бош көрбөй койдум го. Сен оюңа койсо, мен маңдайыңа отургузуп алып, сени жакшы көрөм дейт болчусуң да, э? Же калыппы, Метин? Мына ушул сураган суроого да жооп бере албай качып жатасың. Негизи мен бир жолу жооп бергем. Жактырасыңбы мени? Түшүнүп турам. Абалыбыз кыйын. Бир аз ойлонсом, негизи бир жыйынтыкка келмек. Бирок адам деген кээде бир нерсе уккусу келет. Ооба, ооба. Ооба, бир жыйынтык чыгат. Чыгат, ооба. Ооба. Мен сени жакшы көрүп калдым, Юксел. Болгондо да аябай жакшы көрөм. Акыры айттың. Бирок окуучулардан бирөө көрүп калат деп аябай коркуп жатам. Метин. Ишенип койгула, муну силерге айтуу мен үчүн кыйын. Бирок мүдүр мырзанын айтканын кылыш керек. Оюн болбой калдыбы? Жок, жок, болбой калган жок. Бирок кээ бир жерлерин өзгөртүшүбүз керек. Эжей, менимче дагы өзгөртүш керек болчу. Азыр менин ролум бир бар, бир жок экен. Меники менен Бахадырдын ролун алмаштырсак, баары сонун болот. Эже, баары сонун болот. Өмөр, Сейфи, Еткин, Чаалар жана арабызда жок болсо дагы Жанер, бул оюнга катыша албайсыңар. Эмнеге, эже? Эжей, эмнеге? Эмнеге, эжей? Эмнеге, эже, эмне болду? Балдар, акыркы окуядан кийин бааларыңар Көптүн баарын могу келесоолор башташат.